during lockdown. Карантин учурунда менде бир аз караңгы мезгил болду. Бул жашоомдо эч нерсе кылбагандай өзүмдү жаман сездим. Жашыл спорт аттуу долбоору келгенде, чын айтсам, алмага жардам берди. Ал мени оор учурумдан сууруп чыкты. Жашыл спорт залдары адамдар үчүн машыгуу таласы. Бирок штангаларды колдонуунун ордуна алар бак тарактарды жана жашылча жер жемиштерди отургузушат. Алар сыртка чыгышып, табият менен байланышта болушат. Бул психикалык ден соолукка жана сиздин социалдык абалыңызга оң таасирин тийгизет. Анткени бул тапшырмаларды команда болуп аткарышат. Чоң дарактардын түмүрлөрүн жулуп, жерди чоң таштар сыяктуу нерселерден тазалайсың. Аягында бир күн жакшы иштедим деген сезим болот. Мен 30 жылдай кеңседе иштедим. Дал ошол долбоор башталган учурда жумуштан кеткем. Сиз үйдө жалгыз отурганда бир аз жалгыз сырайсыз. Аныктан бул долбоорго катышууну чечтим. Аба ырайы кандай болсун, аптасына бир нече саат сыртка чыгуу чындыгында мээге жана дене үчүн абдан пайдалуу. Соңку жашыл спорт залы Ольстер фольк музейинин бакчасына жетти. Музейлер чындыгында сиз ойлогондой эмес. Биз чындап көп адам келип, долбоорлорго катышуу үчүн көптөгөн жолдорду түзгүбүз келет. Демек, бул музейге бир күнгө келип көрүп кетүү эле эмес. Бул жеңиңизди түрүп биштөө. Мен мурда эч качан багбанчылык кылган эмесмин, бирок аны бүтүрөрүм менен мага жакты, азыр үйгө барып да иштейм деген ой келет. Менин да жумушум жок, бирок бул ишти улантууга түрткү берди. Бул менин өзүмө болгон ишенимимди чындап арттырды деп айта алам.